Атайлап келдик биз бүгүн атактуу барып тоюна. Ой, кымбаттуу балам Асылбек, өзүңдү бүгүн көргөндө менин ой кошулат оюма. Башка акындар туш келбей, сен чыгыпсың жолума. Котур ташың балабыз, катып келдиң койнуңа. Айтып көргүң муногуң, агайын элиң той берген толкуган тоолук тоюна, тоолук эмей эмине. Ары бассаң көрүнгөн Арсланбаптын жеринде, бери көрсөң көрүнгөн Каралманын чегинде кагылайын барып акын ырдаптырдалай билесиң. Ырыстуу кыргыз элине келгениңе кубанам. Барып атамдын тоюнда бирге чыккан бул балам, ырдап көрчүң ырыңды, айылга салба чырыңды, айылга салсаң чырыңды карматамын мен дагы анча мынча жинимди. Көрүп көргүң ырдагың, көңүлүңдү бурбагың, билбейм десең мунуң айт, кагылайын балапан. Кашуусу бийик бериңди айт, ак калпак кыргыз жериңди айт, курбу курбаш теңди айт же болбосо бул жерде олтурган ушул жыйынды айт, барпыдай болгон кыйынды айт, элге кылган сыйыңды айт. Акын болсоң ар дайым оозуңдан ырың тыйылбайт. Ырдап көрчү, карагым, ырыңды бир аз сынайын, анткени ушул атаңмын. Атаң эмей эмине, балапан кезде барыңды багып жүргөн атаңмын, ар кимиңди топ-топтон сууруп жүргөн акынмын. Көрүнгөндүн барысын акын болот бекен деп айтыш коомдук фондуна ар кимиңди тапшырдым. Кагылайын балапан, ырдап көрчү, көлөкөм. Жанатан бери кичине өсүп жаткан убагың астыр көптүр кичине, ак калпак кыргыз калкыңдын кандыра кеткен кулагың. Ушуну сенен сурарым, анын жагын айтып бер. Оң айта албасам, балапан, анда кезегимди кайтып бер. Жалпыңа айтам саламдың, Жалал-Абад элиң аманбы? Барыңа айтам саламды, барпынын элиң аманбы? Кыйкырып коштоп турчу элең илгериң, акындар айтса саламды. Атайын келип силерге бүгүн салам айтсам жаманбы? Мени менен туш кылдың Абдылда деген агамды. Анда жакшылап колдоп тургула мендей Асылбектей балаңды. Эми Жалал-Абадтай жерге биз малдарың эсен жатабы? Жаштардын шаары Жалал-Абад, балдарың эсен жатабы? Малик палбан баш болгон палбаның эсен жатабы? Чуркай турган намыска тайларың эсен жатабы? Арсланбаптын төрүндө жаңгагың эсене жатабы? Эмиң ушундай жерге келгендең барып акындың айталы. Акындардан айрыкчаң алпакындың айталы. Казакка барсаң ар качан халк акындың айталы. Эртеден бери карачы, калыстар тобуң олтуруп акындарды бир жерден эртеден бери байкады. Кээ бирөө чыксаң айтышка, калыстар башын чайкады. Ушундай жерге келгенде жана барпы деген атабыз, бүгүн баарыбыз айтып той жатабыз. Ошо барпы деген атама кече байманаптар бакырып, түн уйкусун төрт бөлүп, түнү күнү чакырып, Кашайган көрсемби деп камчы менен качырып, көргүлүктү көрсөткөн, көргүлүктү көрсөткөн бакемдин көзүнө баарың асылып. Азыркы жаштар, эгерде барпынын көрсөң азабын, эч ак элең өлүп алмак асынып, зар болсо да басынып. Заман каңырдап өтүптүр, атабыз замбирек болуп атылып, эй. Баштагандан баштадың барпынын, элиң аманбы деп баарыңа айтам саламды. Ал сен айтып жатсаң саламды, мен аңкайып куру каламбы? Айылга чыккан шекерсиң, айтылган сөздү чечерсиң. Жаңгактан башка сурабайт, билбейм, бул бала жаңгакка талгак экенсиң. О, кагылайын мунуга, жайнаган ушул элиңди айт. Ой, асылдай кымбат бейлиңди айт. Барпынын бүгүн кебин айт. Маалында барпыны кече сайкалдын келген ашына жалпакындар тосуптур Кетмен төбө жагында. Анда коргол муну айтат. А барпынын ушул көздөрү башындан ачыгыраак эле көрчү эле. Оң бөйрөгүн таянып обдулуп ырдай берчү эле. Болбосо кече сагыскан чапан кийинип, сайкалдын келген ашына калың элдин барбакын жыйган деген кашына асыл экен, алп экен. Ошогу кестең акындын көрзө барпың аст экен, азамат экен, мыкты экен. Андай толук акындар ак калпак элден чыкса экен, акыл эсин жийсе экен. Азыркы балдар абылдан барпынын атын билсе экен. Кече кең Москвада, билесиң, Кремлдин залында кыйла акындар бир кезде барпынын китебин тандап, маалындап, мына китеби мыктың экен деп, ошондон орден берилип, калың журттун кыргызың кайран асыл акын деп кадырына берилип, барпының ушул сыйлаган кардың эмес, бир кезде кадырынан ыйлаган асыл экен, алп экен. Кайран ошол атабыз Кыргызстандагы чыкса экен. Кагылайын сузактан же болбосо кечеге карап көрсөң, баачыдан барпың өзүң айтчы экен. Менин ырым бир кезде Чаңкенттин ушул суусундай катарындай ташыган, же болбосоң ырларым акмандын берки жагында козосундай ашыган деп, ошентип барпакын ырдачы экен элине, ырыстуу элге темине. Кайран ошол барпыны калк жактырып, кебине сүйчүң экен сөзүнө эч ким ал кездеңе бир убакыт эскербептир көзүнө көрсө. Кагылайын барпынын жаназа айткан тууганым барпы деген бир кезде Кыргызстан чыккан ырчы экен. Көзү көрбөй калса да, жүрөгү көрүп турчу экен. Асыл экен, мыкты экен. Калың элден ошондой сендей акындары чыкса экен. Кагылайын балапан, сени көрүп мен кичинемин, өз өзүмдөн адашып бир аз баратам. Анткени мен балапан жапжаш кезимде, жаңыдан келген күндөрүм али да турат эсимде. Бирге ушул кошулуп арабанын четинде Ашыралы Тууганбай эстебестер бири келген. Ошондо ушул ырдагам тетиги сузактын берки белинде. О, кагылайын, ошондо кайрандар ушул эскерип, Ашыралы, билесиң, кайран ошол Ашыкең, Ашыкең болчуң ак таңдай. Ашыкең ырдап жатканда 60 күлүк бууданды аралаш чаап жаткандай. Эстекең болчуң ак таңдай, Эстебез ырдап жатканда эргитип күлүк чапкандай. Тууганбай болчуң ак таңдай, Тууганбай ырдап жатканда тим эле тулпарлар келе жаткандай. Ошолор барып жатчың эскерип, бир кезекте барып акында көрсө булардын баарын текшерип. Кечеге 36-жылында олимпиада болгондо эч ким ушул тааныбай, барпы деген чоң акын те бурчка конгондо биринчи чыгып ырдашып, Алымкул да жаңылып, ошол кезде барып акын чыга калып айткан дейт. О, кагылайын, Алымкул, угуп тургун сөзүмдү. Кийирээкте бир кезде билегиме бетарча алып жүргөн чагымда перизаттар. Кыргыздардын тобуна барып жүргөн чагымда мага Токтогул айтчы саламды. Токтогулдан чоңсуңбу, токотподуң агаңды. Калк ичинде келгенде мага Калмырзаң айтчы саламды. Калмырзадан чоңсуңбу, каргадай болгон Алымкул, каалабадың агаңды деп, ошентип барпакын калың элге таанылды. Ошондон бери барпынын атагың элге жайылды. Суранганы мыкты экен, көрсө жүрөгүнөн ар дайым жүгүрүп ырла чыкса экен. Мына отурган элди кубанып, отурган элиң олтурса, калың элиң суранып, андан көрө төгөгөр ырыңдын арты чубалып, ырдап бергин элиңе, ырыстуу кыргыз калкыңа, ырдап бергин темине. Сен ырдасаң, туугандар, эл жактырсың, ар дайым суктанып сенин кебиңе кагылайын. Балапан, өзүңдү көрүп, бул жерде эригип ырдап баратам. Карап көрчү, тууганым, барпынын келип тоюна ырдабайт деген эмине, эл менен бирге кошулуп жыргабайт деген эмине, карыгандан Абдылда төкпөйт деген эмине, калың элдин ичинде кызыл тилим бүгүн бир чаппайт деген эмине. Атактуу баркыт барпы тоюнда бүгүн атак даңкты бактыны ошол таппайт бир деген эмине. Эң ошо бардык ыры барпынын байлыгы болду калкынын, ар бир ыры барпынын алтыны болду калкынын, кайры кыңылуу барпынын казынасы калкынын. Кече Эшмамбет менен айтышып, эрки сөздү тартышып, Калмырза менен айтышып, каймагын сөздүн калпышып, жеңи жок менен айтышып, жетигин сөздүн тартышып, ошондон бери карачы, сайраган атам турбайбы, кызыл тилин таңдайга кайраган атам турбайбы, намыс үчүн кыргыздын талбаган атам турбайбы, адамдыкты туу тутуп кармаган атам турбайбы, өмүрүн ошол ырларга арнаган атам турбайбы. Жаштар чыксаң, ар качан сүрөп ырдап турчу экен, кыргыз элге жакшылык тилеп ырдап турчу экен. Мендей болгон балдарды ар убакта, карачы, тиреп ырдап турчу экен. Ырчылардын байкасаң аябастан курчу экен. Болбосо тарыхтан өткөн эчендер, тарыхтан өткөн чечендер, тарыхтан өчкөн эчендер, ошолордун баарысын, жашы менен карысын айта турган чагыбыз, айтып бүтүп жерден кайра кайта турган чагыбыз. Барпың атам бар болуп бар экен тоодой багыбыз. Эми барпы деген барпы да, мунугу сүйлөп алышкан агайын кыргыз калкы да. Мына ак калпагын кийинген аталар келди бу жерге, ак жоолугун салынган апалар келди бу жерге. Барпыны көргөн элдер бар, барпыны көргөн жерлер бар. Ошондуктан, карачы, барпы дагы акынды бүгүн ырдай турган чагыбыз, кашыңарда силердин жыргай турган чагыбыз, анча мынча балдарды сындай турган чагыбыз, кыянаттык кыргызга кылбай турган чагыбыз, агалардын сөздөрүн, агалардын кептерин тыңдай турган чагыбыз, агайын кыргыз элимди сыйлай турган чагыбыз. Эми эртеден бери ырдады мына агайын элдин той балдары, эми жок болсо чыгар арманы. Эми барпыдай болгон атамдын ыраазы болсун силерге, алар качан той арбагы. Эми барпы деген барпы да таамай талант болот экен, талыкпай дайым иштеген. Бассам деп тилеп келемин мен да барпакын баскан из менен. Айтор айтышыбыз көрктүү, коң агайын элим, сиз менен. Байларың жүрөт бапырап, байлыктан бакыт издеген. Бай манаптар умтулатай, бирок барпакын жашайт биз менен. Балам, сен ырдап ушул бүткөнчө калың элиң түттүбү, качан бүтөр экен деп арт жагын ушул күттүбү, жанатан берки абыдан жаттаган ырың бүттүбү? Эми кагылайын, туугандар, мынакең айтылып калчы: заман бол, баарыңар ушул адам бол. Мен тиледим, турмушта баарыңар ушул аман бол. Ак калпак кыргыз тою деп, барпынын ушул тою деп, сузактыктын тою деп, кагылайын, бир кезден Айып пайгамбар жактырган Жалал Абадтын тою деп менден айтып кетейин. Кагылайын, кең талас ошол жерге жеткенде кадырын элдин сезейин, силердин ырдап ардайым муратыма жетейин. Кагылайын, туугандар, ар убакта баарың бол. Мен тиледим, турмуштаңа ошол ак калпак журтум аман бол. Асылбек, бир кайрып коймойлу, Абдыке балапанга кезек берели. Рахмат сиздерге. Ашка кышкара убакыт бүтүп калды. Ар ким айтат билгенин, акылына түйгөнүн, мен дагы айттым бу жерден. Барпакын жөндө билгеним. Барпакындан айттык го, мен дагы айттым бир сабак. Барпакындын ырлары баарыбыз үчүн миң сабак. Барпакын деген барпакын, барпакын деген алпакын. Жайлаган экен бир кезде акындардын да канчасын. Жанымда турган абыкем жаттаган ырым бүтө элек, ошондуктан карачы, убакыт дагы бүтө элек. Жаңыдан чыккан балдарды абыкем башка чаба береби? Башка чапканың эрунда да ташка чаба береби? Бай балдарыңыздан да, абыке, сизге бая кымбатпы байгесиң айтыштын белеги? Байгеле болсо, сиз үчүн бүгүн баш байгени да берели. Эми калыстардын тобунда мен дагы жүрөм, бу жерде акындардын тобунда ар дайым басып жүрөмүн мен акындардын той жолунда. Эми мен турам бу жерде да, калыстардын да торунда. Өткөрсөң да өзүң бил, көп көрсөң да өзүң бил, эй, тагдырым калыс колунда. Чоң рахмат.